Matchistva çeçimi joqqo çıkarıldı. Bişkekte soda borbordon 3 jaşar kızdı urdagandar karmaldı. Клубтун сайты жабылып, Кактус медианын журналисттерине айып салынды. Абактагы кемправатчылар кайрылуу жасады. Берүүдө ушул жана башкалар болот, амансызбы? Бишкекте соода борборунан 3 жашар кызды урдап кетишкен. Окуя 9 ноябрда Аламедин Гранд соода борборунда болгон. Кыздын апасы алаксып кетип таппай калган. Борбордун байкоо камераларынан урдалган кызын көргөн атене укук коргоо органдарына кайрылышкан. Тасмада 13 жаштагы бала бейтааныш кызды көтөрүп кетип бара жатканын көрүүгө болот. Алан көтөрүп келебесин эле. Урмат. Мындан тышкарыда ачы. Жоголгон кызды табууга Бишкек Сокулук жана Аламүдүн милиция бөлүмүнүн бардык кызматкерлери тартылып, Наристе Васильевка айылынан табылган. Шектүү кыз аларга өзү ыйлап келгенин, анан алар үйүнө алып кетүүнү чечишкенин айткан. Милиция муну атайын уюштурулган оорулук катары баалоодо. Учурда 25 жаштагы келин жана анын 13 жаштагы баласы милиция бөлүмүнө жеткирилди. Бишкекте эки кызды сабады деп шектелген өгөй ата камакка алынды. Бул тууралуу шаардык милициядан билдиришти. Мекеменин маалыматы Караганда 33 жаштагы шектүү Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Иштин материалдары андан аркы териштирүү үчүн райондук сотко өткөрүлүп берилет. Бети денеси гогало болуп сабалган 9 жана 10 жаштагы кыздардын сүрөтүн балдардын укугун коргоочулар лигасынын жетекчиси Назгүл Турдубекова 9 ноябрда жарыялап, милицияны буга көңүл бурууга чакырган. Укук коргоочу кыздардын апасы милицияга арызданганын, бирок ал жактан шектүү коюу берип жиберишкенин күбөлөргө таянып жазган. Конституциялык сот кыргызстандыктарга документине атасынын аты деген жерге апасын жазууга жол ачкан матроним тууралуу өз чечимин кайра өзгөрттү. Чечим 9 ноябрда чыккан. Анда матчиства институтун киргизүүнү коомдун басымдуу бөлүгү терс кабыл алгандыгы, андайды алдын ала билүү мүмкүн болбогондугу себеп экени белгиленди. Эске салсак, конституциялык соттун коллегиясы 30 июнда жаран бойго жеткенде атасынын же апасынын атын алууга тандоо укугуна ээ болушу керек деген чечим чыгарган. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев буга каршы чыгып, чечимди ким чыгарса ошол кайра жокко чыгарышы керек деген пикирин билдирген. Мындан көп өтпөй парламентке президент Садыр Жапаров тарабынан конституциялык сот жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү сунушу келип түшкөн. Депутаттар аны талкуусуз колдоп беришкен. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Маданият министрлиги фейктер жөнүндөгү мыйзамдын негизинде клубтун кыргыз тилиндеги сайтын бөгөттөө чечимин кабыл алды. Министрликтин редакцияга жазган катында УКМКнын көрсөтмөсү менен саясатчы Равшан Жээнбеков абакта кыйноого кабылганы кабарланды деген материалдан улам ишмердүүлүгүн токтотууну чечкени белгиленген. Министрлик бул боюнча расмий маалымат бере элек. Клубтун орус тилиндеги сайты 12 сентябрдан тартып жабылган. Ага саясатчы Равшан Жээнбеков абакта кыйноого кабылганы кабарланды деген материал негиз болгон. Атайын кызмат материал чындыкка коошпойт жана УКМКнын абройуна шек келтирет деп билдирди. Бишкек шаардык прокуратурасы клуб басылмасын жабуу боюнча сотко кайрылганы 28 августта белгилүү болгон. Шаардын прокурору Эмилбек Абдымановтун арызында клуб басылмасы азыркы бийликтин жүргүзгөн саясатын кескин сындап, мамлекеттик муниципалдык ишканалардын өкүлдөрүнүн кадыр баркын кетирүүнү көздөгөн терс мүнөздөгү маалыматтарды көп жарыялай турганын жазган. Буга удаа эле бүгүн 10 ноябрда Жогорку сотто Вечерний Бишкек гезитинин Кактус медиа басылмасына каршы доо арызы боюнча чечими чыкты. Соттук коллегия журналист Дилия Юсуповага буга чейинки эки инстанцияда салынган 500 000 сомдук айыпты 100 000 сомго төмөндөтүп, ал эми басылманын өзүнө салынган 500 000 сомдук айыпты ошол бойдон калтырды. Былтыр 29 декабрда Кактус медиа сайтына Вечерний Бишкектин кызматкерлери гезит 1 январдан тартып жабууларын билдиришти деген макала жарыяланган.
Вечерный Бишкек бул макалада так эмес маалымат келтирилгенин билдирип, сотко кайрылып, жалпысынан 50 миллион сомдук доо койгон. Медиаполис институту уюму Кактус медиа басылмасына коюлуп жаткан айыптын өзү мыйзамсыз болгондуктан сотто ал четке кагылышы керектигин белгилеген. Деги эле көз карандысыз медиаларга басым күчөп жатканын айткан бир нече эл аралык уюмдар тынчсыздануусун билдирүүдө. Эске салсак, буга чейин азаттыктын сайты бөгөттөлүп, кайра жанданган, ал эми клуб кайра бөгөттөлдү. Ал арада абактагы ген праватчылар кезектеги кайрылуусун жасашты. Анда соттун жабык өткөнү аз келгенсип, абакта кармалып турган 11 адамды сотко катыштырбай туруп, сыртынан соттоо аракети жүрүп жатканы айтылат. Урматтуу мекендештер, туп-туура 1 жыл мурда ушул күндөрү бизди ген праватчыларды оптом мыйзамсыз камап, анан КТР башка каналдар аркылуу булар бийликти күч менен басып алуу үчүн акча, мылтык, оогдары жана башкаларды даярдашкан. Өлкөдө баш аламандыкты уюштуруу үчүн 10 миң деген адамдарды даярдаган жана башка ушул сыяктуу пропаганданы жүргүзгөнү эсиңиздедир. Андан бери 1 жыл өтсө да оптом хор менен бизди жамандаган бийликтин сөздөрү бир дагы далил менен далилденбей, аргасы кетип жабык сот менен айыпталуучуларды сотко алып келбей, сырттан соттоп, ак үй даярдаган өкүмдү судья Сыдыковко жол жоболотуп, анан бизге СИЗОго алып келип берүүгө аргасыз болууда. Азыр болсо өздөрү мыйзамсыз атып өлтүрүшкөн Кримтөбөл Камчы Гөлбаев менен байланыштырып, 200 бейгүнөө адамдарды КТР жана башка медиалар аркылуу бизге окшотуп эле жамандап, куугунтуктап жатат. Арасында белгилүү инсандар, депутаттар, ишкерлер бар экен. Сиздер бийликтин мындай бийлигин, байлыгын кармап калуу үчүн эле коркконго кош көрүнөт болуп жүргүзүп жаткан кылмыштуулук менен күрөшүп жаткандай шоу пропагандаларына ишенбегиле. Чыныгы кылмышкерлер бийликте жана бийликтегилер менен жүрүшөт. Эске салсак, генпроват иши 8 айлык тергөөдөн кийин сотко өткөн. Ишке жашыруун грифи коюлгандыктан соттук отурумдар жабык өтүүдө. Буга чейин абактагылардын жакындары сотту ачык өткөрүүнү бир нече ирет талап кылышкан. Мамлекеттик курулуш комитетине жетекчи болуп барган Нурдан Орунтаев ишке киришти. Бүгүн Бишкектин Кара Жыгач конушундагы мыйзамсыз курулган 3 кабаттуу үй буздурулду. Мам курулуштан билдиришкендей, кулатуу иштери Октябрь райондук сотунун чечмини негизинде жүргүзүлүүдө. Белгилей кетсек, кече Садыр Жапаров вице-мэр Нурдан Орунтаевты мамлекеттик курулуш агенттигине директор кылып дайындады. Садыр Жапаров 9 ноябрда Париж шаарына иш сапары менен келди. Мамлекет башчы Париж тынчтык форумунун алкагында Бир планета саммитинин ишине, ошондой эле ЮНЕСКОнун башкы конференциясынын 42-чи сессиясына катышат. Президентти биринчи айым Айгүл Жапарова коштоп барды. Иш сапарында бир катар эки тараптуу жолугушуулар өткөрүлөт. Берүүнү жыйынтыктайм саламатта туруңуз.